Аскат, кандай келип алдыңар алгач, ошону сурайынчы. Саламатсыздарбы? Жакшы келип алдык, буюрса. Аман эсен, аттарыбыз да жакшы. Жакшы келип алдык. Баягы эки ашып ашып келдиңер да, Чүй. Ооба. Аттар жакшы элеби? Аттар жакшы, ооба, буюрса, жакшы келди аттар. Баардык аттарды Чүйдөн алып келдиңер? Баардык аттар Чүйдөн келди. Чүйдөн эки тренировка кылып келдик, буюрса. Жакшы. Могу турнир өзү негизи эле жагып атабы силерге? Ооба, мындай турнир аз болот да, ошон үчүн область жакшы болуп атат. Жаштар чемпионаты болуп. Көп балдар калып кетип атат да, чоң турнирлерге катыша албай. Жаштарды баягы кошпой коюп эле силер калып кетип атасыңар да көп учурда, э? Ооба, жаштар көп калып кетип атат. Көп балдар көрүнө албай калып кетип атышат. Ошолор жаш балдарга жакшы оюн болуп атат да. Мындай Болуп атат. жаштарды, негизи жаштардын турнирин эки жолу өткөрсө деле аздык кылбаса керек, э? Ооба, жакшы эле болмок ошондой оюн өтсө эки жолу. Өзүң канча жаштан баштап чаап баштадың, улак? Өзүм 14, 15 жаштан баштап чаап баштадым. Бирок чоң оюндарга Чоң 18. оюнга 2023 Ысык Атага тарткам, ошо чоң оюндарга катышып баштадым. Негизи Таалайбековдор булар үй бүлөсү менен улак тартат, э? Ооба. Байкелериңди көрүп эле. Ооба, ошо кичинекей кезден эле байкелерибизди көрүп чоңойтуп, тартып үйрөнүп. Жакшы. Силердин команда боюнча айтып бересиңерби, Чүйдөн курам кандайча түзүлдү, кимдер бар, тандоо кандай болду, жетекчилер, тренер, саяпкер дегендерди? Бизде балдарды Сейитбек байке менен Исхак тандады окшойт. Балдар бирок бүт эле балдар тартып жүргөн балдар, Чүйдүн командаларында Жаш Тилекте тартып жүргөн балдар бар, Намыста, Достукта тартып жүргөн, Жетимде тартып жүргөн балдар бар. Саяпкерибиз болсо Талай ата, көптөн берки атагы далайга жеткен Талай атабыз аттарыбызды карап берип атат. Жетекчибиз болсо Талайбек уулу Калыс, Токмоктун жетекчиси. Чүйдүн Тренерибиз болсо вице президенти. Сейитбек байке, Анарбек уулу Сейитбек. Жакшы, буюрса, баары. Канча убакыт сбор кылдыңар Чүйдө? Бир жума кылдык окшойт. Жакшы. Аттарды тандоо жагы кандай болду силерде? Аттарды тандоо жагынан бир үч төрт ат эле өзүнүкү го балдардын, калгандары сураштырып таап келдик. Чүйдүн мыкты аттарын тандап Чүйдүн келдиңер, э? аттарын. Достук командасында эки аты бар, Трон менен Комсомол. Достуктун аттарын Исхак сураса керек, э? Исхак сурап берет. Исхактын тили өтөт экен Достукка. Жакшы. Анан бул турнирде, мисалы, жаштар чогулуп атасыңар, бири бириңер менен таанышып, башка областтар, э, ошондой болуп атабы? Ооба, тааныш эле экенбиз, бүт эле тааныш, сүйлөшүп жүргөн эле достор. Жакшы. Силердин тайпа Талас, Чүй, Жалал Абад туш келдиңер да, мындай ошол боюнча айтып бересиңерби? Эми жеребьевка буйрукта кандай түштү, аны бир Кудай билет, жакшы болду бирок. Баягы чучук чыккандан кийин айрым көрөрмандар жазып калышты да, Чүй менен Таласты биз финалда күткөнбүз депчи. Көбү ошондой күткөн. Негизи биз деле ошондой ойносок болмок деп атканбыз, эми финал кызыктуу болмок деп. Тилекке каршы, бир группага түшүп калдык. Азыр баягы силердин башкы атаандаш деп кимдерди эсептейсиңер? Талас область. Таластыбы, э? Таластын жаштары. Эгерде баягы буйрук болуп, Таласты жеңип кала турган болсоңор, Нарындын жигиттери кандай экен? Тигил тайпадан Нарын чыкчудай болуп атат уже, оюндун мынакей баягы көрүнүп калды да. Эми аяк Ош области бар да алдыда, Нарын менен Ош. Оюн билинет го кандай болот. Ош командасынын аттары күчтүүрөөк экен, ошолор жеңишке жетип кетеби деп атабыз. Жакшы. Анан формаң сонун экен. Ооба, формалар жаңы, буюрса, масло. Масло Марал формасы экен, э? Өңү дагы баягы жакшы экен, поляда да жакшы көрүнөт экен да. Алгачкы оюн алдында турасыңар, эмне айтасыңар? Эми командаларга ийгилик. Бойдо Кыргызстан тышкары аман эсен оюндарды өткөрүп алсак, эң негизгиси ошол аман эсен өтүшү оюн, күчтүүсү утсун. Силерди колдоп бул жака жөнөткөндөргө эмне айтасыңар, колдоп келгендерге? Колдоп келгендерге рахмат. Алыстан келип атышат, эки ашууну ашып ошо. Колдоп команданы алып чыккандарга дагы ыраазычылык айтсаңар болот, аттарды бергендерге. Аттарды бергендерге да чоң рахмат. Ушу Нурсултан байкебиз дагы эки атын берди Сокулуктун. Ошо. Асхат, анда ийгилик каалайбыз. Оюн алдында турасыңар, кырсыгы жок, жакшы оюн көргөзгүлө. Рахмат, чоң рахмат, буюрса.